sizlerge tapşırma verem, şu hükümetlik komisyanın işin tezdetip, abdan tıkap, izildep çıkıp, ошондон кийин гана биз чечим чыгарышыбыз керек. Сөзсүз түрдө комиссиянын ишине, Жогорку кеңештин депутаттарынан, жергиликтүү кеңештин депутаттарынан, жана активдүү жарандардан кошолуп, сөзсүз түрдө экология тармагында ушундай кендердин таасири боюнча адистерди тартып комиссиянын алкагына ишине. Азыр дагы ушул комиссиянын ишинин жыйынтыгы чыкмайын, ишкана ишин толугу менен токтотуп, алар дагы ушул комиссиянын ишине керек болгон материалдардын баарын берип, анализдерин берип, андан кийин анан ишибизди башташыбыз керек. Мүмкүн болушунча тез, бар же жок деп айткандай болушубуз керек.